кечки жаңылыктар. Алып баруучулар Максат Жангазиев жана Жазгүл Мадинова. Көңүлчү топ түзгөн милициянын жооптуу кызматкерлери кармалды. Депутаттык комиссия КТ Мобайл чырын териштирүүнү улантууда. Кабарчыбыз Бишкек Карабалта жолунун курулушу менен таанышып келди. 5-чи каналда күн жыйынтыгы менен тааныштырууну баштайбыз. Саламатсыздарбы? Кутманы кечиңиздер менен. Кыргыз-өзбек чек арасында ок атылды. Бул тууралуу Кыргызстандын чек ара кызматы кабарлады. Окуя Ош облусунун Араван районуна караштуу Тогуз Булак айылында бүгүн катталган. Мекеменин баштапкы маалыматына караганда кыргызстандык аскерлер чек арага жакын жерден Өзбекстандын 2 автоунаасын байкашкан. Аларды токтотуу аракетинен майнап чыкпай асманга ок чыгарышкан. Ага да болбой айдай беришкендиктен кыргыз аскерлери унаанын дөңгөлөгүнө атууга мажбур болушкан. Натыйжада бир өзбек жараны жараталып, ал Өзбекстандын Мархамат райондук ооруканасына жеткирилди. Окуяга байланыштуу эки өлкөнүн чек ара кызматтарынын жетекчилери телефон аркылуу сүйлөшүп, жеринен иликтөөгө өкүлдөрдү жөнөтмөй болушту. УКМК башка мамлекеттик органдар менен чогуу Иракта, Сирияда жүргөн кыргызстандыктарды тактап, алардын идентификациялык маалыматтарын чогултуу иштерин жүргүзүп жатат. УКМКнын расмий маалыматына караганда, ушул күнгө чейин Сириянын согуш жүргөн аймактарына баш аягы 800 кыргыз жараны кеткен. Анын ичинен 200 ашууну каза тапкан. Ислам мамлекети тобуна кошулуп кеткен кыргызстандыктардын 140 жакыны аялдар экени айтылып жүрөт. Былтыртан бери Сирияда согуш токтогон аймактарда жайгашкан лагерлерден Орусия, Казакстан, Таджикстан жана Өзбекстан өлкөлөрү өз жарандарын алып келүүдө. Милиция кызматкерлеринен турган кылмыштуу топ кармалды. Коопсуздук кызматы бул иште Чүйөбустук криминалдык милициясынын жетекчисинин орун басары уюштурган деп маалымдады. УКМКнын кызматкерлери жүргүзгөн иш-чаралардын алкагында алар 12 калибрдеги кесилген мылтык, ок дарыларды жана жасалма мамлекеттик номерлерди берип жаткан жеринен кармалган. Учурда бул иш сотко чейинки териштирүүгө алынып, кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине бийликтен аша чабуу беренеси менен катталды. Кармалгандар УКМКнын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Өзгөндөгү блогер Бауыржан Кадырбековдун интернетке тараган тасмасындагы тергөөчү аял жана 3 милиционер кызматтык иликтөөсүнүн натыйжасында милиция кызматкерлеринин этикасына туура келбеген иш аракеттерди жасаган деген негиз менен ээлеген кызматтарынан бошотулду. Калган кызматкерлерге сөгүш берилди. Ошондой эле блогердин апасынын милиция кызматкерлеринин үстүнөн жазган арызы УКМКга жана прокуратурага юридикалык баа берүү өтүнүчү менен өткөрүлдү. Блогер Бауыржан 8 майда опуз алып пара талап кылуу жана ээн баштык беренелери боюнча айыпталып, Өзгөн райондук милициясы тарабынан камакка алынган. Бул окуя коомчулукка тарагандан кийин 18 майда анын үстүнөн даттанган тарап тосмарыз жазып, анын негизинде Бауыржан Кадырбеков эркиндикке чыккан. Башкы прокуратура мурдагы вице-премьер-министр Дүйшөнбек Зилалиевдин ишин 1 май райондук сотуна берди. Прокуратура аткаминер мыйзамсыз жол менен байыган деген кине коюуда. Ага ылайык Зилалиев 2010 жылдан 2017 жылга чейинки мезгилде бир катар мамлекеттик кызматтарда коргоо кеңешинин катчысынын орун басары, геология жана минералдык ресурстар боюнча мамлекеттик агенттиктин директору, өнөр жай энергетика жана жер казынасын пайдалануу мамлекеттик комитетинин төрагасы, вице-премьер-министр жана мамлекеттик мүлк фонду жетекчиси болуп иштеп, расмий кирешесинен бир нече эсе көп мүлктөрдү сатып алган деп айыпталууда. Ал өткөнү жылы 8 декабрда кармалган. УКМК анын банктагы жеке эсебинен 889 900 доллар тапканын билдирген. Бишкек шаардык соту Бишкек жебиндеги кырсык боюнча ишти карап, айыпталып жаткан 7 адамдын ичинен 4-өөнү сот залынан бошотту. Электр станциялар ишканасынын жетекчисинин мурунку орун басары Кенжебек Боркоев 3 жылдык сыноо мөөнөтү менен 7,5 жылга шарттуу түрдө эркинен ажыратылды. Мындан тышкары ал мамлекеттин пайдасына 300 000 сом айыппул төлөйт. Ошондой эле Улуттук энергия холдинг ишканасынын төрагасынын мурунку орун басары Нурлан Садыков менен Бишкек жебинин мурдагы техникалык инженери Нургазы Курманбеков 220 000 сомдон айыппул төлөөгө милдеттендирилди. Бишкек жээбинин жетекчисинин мурдагы орун басары Нурлан Өмүркул уулу дагы сот чечими менен 300 000 сом айып төлөй турган болду. Булардын баары сот залына бошотулду. Алар өздөрүнө тагылган айыпты мойнуна алып, тергөө менен кызматташууга макулдук беришкен. Ал эми электр станциялар ишканасынын мурдагы жетекчиси Узак Кадырбаев, Улуттук энергия холдинг ишканасынын мурдагы төрагасы Айбек Алиев жана ЖЭПти модернизациялоо долбоорунун аткаруучу директору Темирлан Биримкулов өздөрүнө тагылган айыпты мойнуна алышкан эмес.
Үкмөт башчы Мухаммедкалый Абылгазиев Азаттык радиосунун журналисттик иликтөөсүндө айтылган фактыларды тыкыр текшерүүнү тапшырды. Бул тууралуу ал КТ Мобайл компаниясынын ишмердүүлүгү боюнча депутаттык комиссиянын жыйынында билдирди. Өкмөт башчы экономикалык кылмыштуулукка каршы күрөшүү боюнча мамлекеттик кызматына, УКМКнын коррупцияга каршы күрөшүү кызматына, финансылык чалгындоо мамлекеттик кызматына, Улуттук банк менен биргеликте журналисттик иликтөөдө айтылган фактыларды дыкат текшерүүнү тапшырды. Азаттык берген массалык маалымат каражатындагы маалымат менен таанышып чыктым. Кечөөбүз тапшырма бердик Улуттук банк финансылык чалгындоо кызматына жана экономикалык кылмыштуулукка каршы күрөшүү боюнча кызматка бердик. Азыр эми тастыктап чыгат. Мындан 3 күн мурун эле чогулуп тапшырма бергем. Тездетип коомчулукка биз маалымат беришибиз керек деп. Анан кечөөкү маалымат боюнча да кошумча бердик. Эми канчалык ыкчам биздин органдар анализ жасап чыгат, анда сиздерге жеткиребиз. Ушул эле жыйында өкмөт башчы КТ Мобайлдын тарых таржымалы тууралуу маалымат берди. Ал уюлдук операторду иштетүү мамлекет үчүн канчалык маанилүү экендигин айтып берсе, Эсеп палатасы жана салык кызматы уюлдук операторлордун киреше чыгашалары тууралуу маалымат берди. Жыйындын жүрүшүндө өлкөдөгү 4-үнчү уюлдук оператор болот деген КТ Мобайл компаниясынын тегерегинде айтылып жаткан сөздөр тууралуу маселелер көтөрүлүп, тийиштүү мекеме башчыларына суроолор берилди. Теманы Болот Абдыжапаров улантат. КТ Мобайл компаниясынын ишмердүүлүгүн иликтеген комиссиянын кезектеги жыйыны депутаттардын кайма айтышуусу менен башталды. Экономикалык жана коммерциялык сырлар элге жайылып кетет деген депутат Гүлшат Асылбаева жыйынды жабык эшик артында өткөрүү сунушун берди. Бул сунуш депутаттарды эки жаатка бөлүп, бири-бирин айыптап, өкмөт башчыга кошомат кылып жатасыңар, популизм менен жана арзан пиар менен алектенип жатасыңар деген сөздөр айтылып кетти. Это не очень правильно. Я скажу почему, потому что есть категория. Мен оппозициянын табигатын жакшы түшүнөм. Бардыгына каршы бир нерсе деп сүйлөп туруш керек. Алмамбет Насырканович, сиз кошоматчылык тууралуу сүйлөөрдүн алдында ойлонушуңуз керек. Бул жерде эч ким кошомат кылган жок. Өкмөт башчы учурашы электе эле сиз аны чуу аралаштырып жибердиңиз. Бул туура эмес жана этикага жатпайт. Журналисттер билсин десек, бул эмне? Дешёвый пиар бу. Же бул эмне? Очкову. Силер дагы бир этиканы сактагыла да. Биз силерди айткан жокпуз да, тиги премьер-министрге кошомат кылып атасыңар, үйүнө барып кылгыла деп кошоматыңарды. Бирок ошондуктан эмоцияга силер алдырбагыла, бизге шылтабай. Андан соң жыйынга келген өкмөт башчыга сөз берилип, Мухаммедкалы Абылгазиев КТ Мобайл компаниясынын тарых таржымалы жана аны иштетүү мамлекет үчүн канчалык маанилүү экендигин айтып берди. Баардыгыбыздын оюбуз ушул кыргыз мамлекетин өнүктүрүү, атаандаштык алып келүү. Мен ишенбейм, мисалы үчүн мамлекеттик компаниялар иштей албайт, эффективдүү эмес, менчикке бериш керек дегенде. Жыйындын күн тартибинде алайык, Эсеп палатасы менен салык кызматы КТ Мобайл компаниясынын киреше чыгашасы тууралуу маалымат берди. КТ Мобайлдын 2003 жылдан берки карызы 143,183,000 сом экен. Мегаком компаниясы келишимде жазылган 345,000,000 сомдун 168,000,000 которгон. Бирок акыркы айларга чейин бул каражаттын бир тыйыны да карызга төлөнгөн эмес. КТ Мобайлдын жана чистотага ар кандай жолдор менен телекомго, газкага, Скамабайлга карыздар бар экен. О, биринчи ошо карыздарды жаап туруп, андан кийин иштеш керек да, жанда эмеспи? Карыздарды эми жооп бербей коелу, депозитке коюп коюп, карыздарды счетко салып коюп, карыздар турат да, зарплата. Мындай болсо коомчулук деле муну мындай туура эмес кабыл алат да. Ал эми коомчулукта чуу жараткан айлык акы маселесине токтолсок, КТ Мобайл компаниясында 33 кызматкер эмгектенип, айына 2,227,000 сом айлык акыга кетип турган. Эң көп айлыктын суммасы 194,400 сом болсо, эң аз айлык акы 22,100 сом болгон. Бул башка уюлдук операторлорду иштеген адистердин айлыгына караганда аз экен. Биз КТ Мобайлдын иштешине өркүндөп гүлдөшүнө биз макулбуз, каршы эмеспиз. Бул абдан жакшы идея. Колдош керек. Азыр Дастан Давлетович айткандай, эгерде кайсы бир адис мамлекетке 100,000,000 кирешелерди алып келгенге шарт түзүп атса, анын айлык акысын биз мындай чоң бир мамлекеттик тополон кылып алышыбыз керек да. Ал эми Иман Кадыр Рысалиевдин уулу Эрназдардын айлык акысы 194,410 сом болгон. Январь айынан баштап апрель айына чейин Эрназдар Иман Кадыр уулуна 97,100 сом айлык жазылган. Соцфонд жана башка салыктар кармалгандан кийин 787,600 сом алган. Бирок кечээ Эрназдар Иман Кадыр уулу алган айлык акысынын бардыгын кайра алып келип тапшырып берди. Эрназдар жигиттин кабыл алынышы боюнча мен аны бардык жерде эми ушунчалык массалык мармал каражаттарын айланды.
премьер-министрге кантип билбей калсын ошол баланын ошол жакта иштеп атканын деп. Мен аны 2 майда билдим. 2 майда же мен айтып аткан азыр протоколдо турат. Бардык компанияларды ошонун ичинде Мегакомду КТМ Байлыктын чогултсак, балдар келди. Ошондо көрдүм. Мен чогулушума келип отуруп калган Эрназар. Чогулуш бүткөндө чакырып айттым, сен эмне бул жерде жүрөсүң деп. Ал айтты ушундай Мегакомдо иштеп атам деп. Ким болуп иштеп атасың, сураган деле жок. Баягы Германиядагы Берлинский технический университет бүткөн балдар иштеп жүрүшсө керек депчи. Анан кандай болуп алынып калганым, могу чыр чыккандан кийин сураштырсам, аны чакырган Нурбек Мукамбетов. Мегаком менен КТ Мобайлдын ортосундагы чарбалык маселелер саясатка айланып, коомчулуктун назарына алынгандыгына ким күнөөлүү деген суроо тулду. Мегаком компаниясынын башкы директору Акылбек Жамангулов бул маселени коомчулукка чыгарардан мурда ич ара чечишип алуу үчүн мамлекеттик мүлк фондунун төрагасына, атүгүл өкмөт башчыга да кайрылгандыгын айтты. Ал эми коркутуп үркүткөн Иманкадыр Рысалиев менен элдешип алыптыр деген жалган маалымат, деди Акылбек Жамангулов. İçki İşler Ministerliğinin hizmetkerleri gelip men ayağa barıp bir bayandamalardan barın tek yazıp verdim. Заявление жазасың беди, мен заявление жазып эле коёюн. РППда официалдуу түрдө иш козголгондон кийин деп мен заявлениядан эле баш тарттым. А объяснительный кандай болгон, эмне болгон, кандай угрозалар болгон баарын тең мен жазып бердим. Эч кандай эч ким менен мен кол алышып, белдешип андай нерсе болгон эмес. Депутаттык комиссиянын биринчи отурумунан бери эле ачык өкмөт долбоорунун катчылыгынын башчысы Иманкадыр Рысалиев, КТ Мобайл жоопкерчилиги чектелген коомунун башкы директору Нурбек Мукамбетов, анын орун басары Эрназар Иманкадыр уулу, өкмөттүн аппарат башчысы Шамил Асынбеков жана анын орун басары Мурат Мукамбетов, байланыш жана маалымат технологиялар комитетинин төрагасы Бакыт Шаршембиев кызматтарынан кетишти. Жанарак Аевдин айтымында бул депутаттык комиссиянын жеңиши. Бүгүнкү отурумда өкмөт башчыдан жана тийиштүү мамлекеттик органдардан көптөгөн маалыматтар угулду. Ал эми комиссия өз ишинин жыйынтыгын кийинки отурумда чыгармак болду. Болот Абжапаров, Тилек Асхатбеков, 5-чи канал. Бишкек Каравалтауна жолунда курулуш иштери 3-чү жылы катары менен уланууда. Ал жердеги эски 2 тилкелүү жол кеңейтилип, 6 тилкелүү жаңы асфальт төшөлүп жатат. Бул жолго баш аягы 120 миллиондой доллар бөлүнүп, Кытай фирмасы курулуш иштерин жүргүзүүдө. Жол салуунун жүрүшү менен кабарчыбыз дагы таанышып келди. Бишкек Каравалта унаа жолу өлкөдөгү негизги жолдордун бири. Анткени Каравалта менен Борбор калаадан сырткары өлкөнүн түндүк түштүгүн бириктирген жалгыз жол. Күнүнө бул каттамда миң деген автоунаа жүрөт. Кыймыл көптүгүнөн СССР учурунда асфальт төшөлгөн тар жолго автоунаалар батпай тыгындар жаралып келген. Ага байланыштуу кеңейтип жаңы жол салуу чечими чыгып, учурда курулуш иштери жүрүп жатат. Жол эл аралык стандарттарга ылайык салынып жатат. Анда 3 катмар болуп төшөлгөн асфальттын калыңдыгы 23 сантиметрге жетет. Ал эми жолдун кенендиги 6 тилке болуп 32 метрге жетет. Транспорт жана жолдор министрлиги жол салуу иши аба ырайына байланыштуу бир аз пландалган убакыттан артта калганын, жолдун мөөнөтүн салып бүтүрүү үчүн учурда курулуш иштери кызуу жүрүп жатканын билдирди. Курулуш сезону кичине кечирээк башталгандан ошондо да бул азыр бүгүнкү подрядчы Кытай компаниясы Reverse номер 5 компаниясы бул буларга талап койгонбуз. Ошол график менен жетиш керек депчи. Булар кичине графиктен мурунку башталганда 12-17 жыл башталган курулуш кичине кечиктирилип кетип атат. Ошол менен биз өз убагына жеткизгенге аракет кылып атабыз. Министрликтин талабы бүгүн ошо графикке жеткизген болуп атат да. Бишкек Каравалта унаа жолунда курулуш иши мындан 3 жыл мурун 2017 жылы башталган. Оңдоо турган жолдун узундугу 45 гана чакырым. Ошондо ал жерде бир жылда орточо 11 чакырым жол салынып жатат. Бул жол өлкөнүн түндүгү менен түштүгүн бириктирген Бишкек Ош жолунун бир бөлүгү болгондуктан эски тар жолго автоунаалар батпай тыгындар жаралып келген. Курулуш иштери тыгынды дагы көбөйтүп 3 жылдан бери кошумча маселе жаратып келет. Министрлик пландаган 4 жылда эмес, андан эрте жыйынтыктоого мүмкүнчүлүк бар беле деген сурообузга төмөндөгүдөй жооп берди. 45 километр бул жолдун биринчи категория Б дагы жолу болот. Өзүңүз көрүп атасыз да. Ортодогу разделительный полосадагы болот. Бул экиге биз астында жөнөкөй жолго атсак, 3-чү категорияда, 2-чү категорияда болсок, бул 90 километр жол болмок да булчу. Бунун ширинасы 32 километр метр болуп коёбу. Бул категориядан зависит этет да жолчу. 3 тилке бир жагына, 3 тилке бир жагына болот жолдунчу.
Бишкек Каравалта Уна жолунда курулуш ишине 120 миллион доллар бөлүнгөн. Аны тендердин уткан Кытай компаниясы салып жатат. Жол план боюнча 2017 жылы башталып 2020 жылы аяктамак. Транспорт жана жолдор министрлиги белгиленген мөнөттө жолду аяктайбыз деп убада берип жатат. Кенжебай Саткыналиев, Дениз Курганов, 5-чи канал. Сиздер 5-чи каналда кечки жаңылыктар менен таанышып жатасыздар. Эми берүүнүн 2-чи бөлүгүнө өтөлү. Бишкекте ишкерликти күнгөй тескери талкууланды. Эс алуу бактарындагы аттракциондордун коопсуздугу текшерилди. Бүгүн ыйык короз айындагы касиеттүү кадыр түн. Кыргызстандын 300'ден ашык чакан жана орто бизнестин өкүлдөрү, потенциалдуу инвесторлор менен финансы эксперттердин башын бириктирген жыйын болду. Анда чакан жана орто бизнеске инвестиция тартуу, атамекендик бизнести каржылоонун жеткиликтүү болушу талкууланды. Эки тараптуу жолугушууга вице-премьер-министр Замир Сыдыков, коммерциялык банктар, бизнес жүргүзүү боюнча консультанттар менен чакан жана орто бизнестин өкүлдөрү катышты. Теманы кабарчы узлантат. Жеке ишкер Алмас Сыдыков Ош облусундагы Алкантоо мрамордук кенди чалгындоо үчүн лицензия алган. Ал азыр кенди ишке киргизүүнүн алдында турат. Экологический бондой таза болот, эч кандай радиосун фон жок. Буну жана зданиянын ичине лестницага, подоконникке жана андай сыртына кутунса болот. Бул мрамор Кыргызстанда биринчи багындай түсү боюнча сапаты боюнча бизде Кыргызстанда жок. Биз азыр ошону биринчилерден болуп биз чыгартабыз. Европанын реконструкция жана өнүктүрүү банкы чакан жана орто бизнести өнүктүрүү үчүн бир нече багыттарды каржылайт. Форум Борбордук Азия аймагында бизнес жүргүзүүнүн аспектилерин талдаган чакан жана орто бизнеске техникалык жардам менен консультация алууга өбөлгө түзгөн аянтча болду. Бир эле каржылоо менен ишти ишке ашты деп айта албайбыз. Ишкерлерди каржылоо менен аларга кеңеш берүү жагын алып чыгабыз. Көпчүлүк ишканалар биздин жардам менен өнүгүп жатат. Ишкердикти колдоо биздин негизги максатыбыз. Чакан жана орто ишканаларды колдойбуз. Иш чаранын алкагында насиялоодо жетишкен ийгилиги жана чакан орто бизнести өнүктүрүүгө кошкон салым үчүн өлкөдөгү финансы мекемелерин бизнес өкүлдөрүн сыйлоо аземи да уюштурулду. Мен өзгөчө Европанын реконструкция жана өнүктүрүү банкынын ролун белгилегим келет. Кыргыз өкмөтүнүн экономикалык жаатында финансылык колдоо, аны өнүктүрүү багытындагы долбоорлордун ишке ашуусуна көмөк көрсөтүп келет. Дээрлик 1993 жылдан тарта Кыргызстандын түрдүү багыттагы тармактарына инвестициялык жардамын улантууда. 2018 жылы Европанын реконструкция жана өнүктүрүү банкы орто бизнеске өнүктөш банктар менен 28 миллион доллар насия берген. Ал каражатка 90'го жакын компания техникалык жардам, эл аралык эксперттер тарабынан консультация түрүндө маалымат берилген. Айтын Уксултанова, Талас Аманбеков, 5-чи канал. Балдарды коргоо күнүнө карата Бишкек шаарындагы сейил бактардагы аттракциондордун коопсуздугу текшерилди. Пландуу текшерүүдөн кийин адистер тарабынан кемчиликтер аныкталды. Тиешелүү нормага ылайык парк аттракциондорунун иштөө мөөнөтү 15 жылга чейин созулат. Эс алуу жайдагы аттракциондордун коопсуздугун кабарчыбыз дагы көрүп келди. Буга чейин парктагы аттракциондордо болгон кырсыктар көптү чочулатып койду. 1-июнь эл аралык балдар күнүндө шаар тургундары эс алуу бактарына агылат. Аттракцион, балдар ойночу жайларда киши батпай коопсуздук маселеси жаралышы мүмкүн. Кырдаалды алдын алуу үчүн шаар бийлиги менен экологиялык жана техникалык коопсуздук боюнча мамлекеттик инспекциясы бүгүн Бишкектеги сейил бактарында текшерүү жүргүздү. Парктарда иштетилип жаткан аттракциондордун иштетилишин шайкеш келтирүү максатында жана алдыда күтүлүп жаткан майрамдарда балдар коргоо күнүнө карата балдардын көп келиши күтүлгөнүнө байланыштуу коопсуздук маселесин күчөтүү максатында эскертүү иретинде буларга баардыгына талаптар жөнөтүлдү кагаз иретинде. Асанбай атындагы сейил багында 20 аттракцион бар. Бул жерде бир жума мурун пландуу текшерүү болгон. Бүгүн да тиешелүү адистер тарабынан бир топ кемчиликтер аныкталып, аларды жоюу боюнча эскертүү берилип, кээ бирлери оңдоп түзөө иштерине тапшырылды. Эми техникада бул техниканын ар кандай эмелери чыгат. Ремень, цеп дегендей дөңгөлөк, ошого окшогон нерселердин баарын алмаштырабыз да. Ошолорду азыр далилдешим жасатып, убактылуу токтоттук.
Бардык аттракциондордун тийиштүү стандарттары бар. Коопсуздук маселеси көбүнчө эрежелерди сактабагандыктан жаралат. Памфилов сейил багында 32 аттракцион бар. Учурда бардыгы техникалык талаптарга жооп берет. Бул жерде атайын окуудан өткөн кызматкерлер иштейт. Значит, на данный момент на территории парка есть два. Азыркы убакта 2 аттракцион бар. Аларды эски деп айтууга болбойт. Алар 2005 жылы эле курулган. Калгандары негизинен 50% 2010-2011 жылдары курулган. Айрымдары жакын каралыкта эле курулган. 10-11 год. 1 июнь балдарды коргоо күнүндө Борбордогу сейил бактарда шаардын тургундарына жагымдуу маанай тартуулап, балдар үчүн оюн зоктор уюштурулат. Адистер мындай учурда балдар арасында коопсуздукту башка орунга коюу керектигин айтат. Наиспа Камилдинова, Кудрат Ташмурзаев, 5-чи канал. Булан институту Кыргызстандагы исламдык диний билим берүүнү реформалоо аракеттери андагы жетишкендиктер менен кыйынчылыктар туурасында баяндама жасады. Анда Кыргызстанда диний билим берүүнүн калыптаныш тарыхы, учурдагы исламдык диний окуу жайлардын абалы, окуу программасы жана аларга жаңы коюлуп жаткан талаптар тууралуу кеңири анализ берилген. Учурда Кыргызстанда бир ислам университети, 9 ислам институту жана 113 медресе катталган. Булан институтунун баяндамасында бул окуу жайлардагы көйгөйлөр, окуу программалары жетишкен кендиктер жана реформалоого тоскоол болуп жаткан жагдайлар анализденген. Баяндама Кыргызстан дин иштери боюнча мамлекеттик комиссиянын, муфтияттын, көз карандысыз эксперттердин, дин алымдарынын, медресе мүдүрлөрүнүн жана теологтордун берген маалыматтарынын негизинде даярдалган. Бүгүн мусулмандар үчүн улуу күн деп эсептелген Кадыр түнү белгиленет. Мындан улам мечиттерде диний аалымдардын баяндары айтылат. Каалоочулар багымдат намазына чейин дин, ыйман тууралуу маалыматтарды угууга мүмкүнчүлүктөр бар. Кадыр түндүн максаты эмне? Аны кантип кайда тосуу керек? Кабарчыбыз Айжамал Бакытбек кызы жооп издеген. Бишкек шаарынын тургуну Рыскан Мамыт кызы быйыл орозо кармап Кадыр түндү күткөн. Ал бул күндүн маанисин диний китептерден окуган. Ошондуктан бул күнү коңшуларынын башын бириктирип, Кадыр түндүн касиеттери тууралуу ой бөлүшүүнү чечкен. Анан ошо кошуналарыбыз менен ошо Кадыр түн тосол дегенбиз үйгө эле. Ошо Кадыр түндө ошо Куран окуп, дуа кылып, ибадаттарды жасап, намаздарды окуп, ошентип жакшы сөздөрдү айтып, ошондой кылып дуа кылып ушундай жасайлы деп атканбыз. Соорду ичип бүтүп багымдатка чейин ошо Кадыр түндү тоскоонго аракет кылабыз. Дин адистеринин айтымында ислам динин тутунгандар бул түнү уктабастан намаз, Куран окуп, ата эненин ыраазычылыгын алып, бир туугандар менен болгон мамилени бекемдеши керек. В эту ночь надо больше поклоняться. Кадыр түн кечесинде көбүрөөк ибадат кылыш керек. Бул түнү намаз Куран окуп, Алланы эстеп, билип билбей кылган күнөөлөр үчүн кечирим сурашы керек. Себеби бул түн миң айлык ибадаттан жакшыраак деп пайгамбарыбыз айтып жатат. Андыктан бул түнү канчалык көп ибадат кылып, тилек кылса ошончолук жакшы болот. Кадыр түн ыйык Рамазан айынын 27-чи күнүнө туура келет. Орозо айындагы дагы бир өзгөчөлүк бул кайрымдуулук. Ар бир мусулман бул айда орозо битирге деп муфтият белгиленген ченемде каражат топтойт. Ал эми чет жерде жүргөн мекендештер үчүн орозо битир берүүдө атайын электрондук эсеп ачылган. Садакалар ушул жетим жесирлерге, пакыр, колу жук адамдарга, мискин адамдарга, мусапыр адамдарга, карздар адамдарга, оорукчан адамдарга деп Аллах Таала Куран айтып койгон. Жети түрлүү адамды Куранда көрсөткөн. Биз ошол Курандын өкүмү менен жалып түшкөн садака битирлерди ушул ээлерге беребиз. Быйыл орозо айында бериле турган битир садаканын көлөмү жан башына 1 кг 600 грамм буудай, ун, мейиз же болбосо 3 кг 200 грамм арпа же курма наркына тураланган. Бул өлчөмдү акча каражатына айландырсак 35 сомдон 480 сомго чейин бере алышат. Ал эми орозо битирден топтолгон каражатты жардам сурап кайрылгандарга атайын түзүлгөн комиссия бөлүштүрөт. 2018 жылы өлкөдө орозо битирден 35 миллион сомдун тегерегиндеги акча каражаты топтолгон. Айжамал Бакытбек кызы, Адилет Марсбеков, 5-чи канал. Карасу районунун тургуну 3 баланын энеси Жидегүл Абдуманап кызы ооруга чалдыгып, Индияда операциянын алдында турат. Бирок тийиштүү каражат болбогондуктан анын операциясы кечигүүдө. Буга чейин кайрымдуу инсандарга жардам колун сунуп 20,000 доллардан ашык каражат топтолгон. Бирок операция үчүн дарыгерлер 55,000 акш долларын сураган. Жидегүлдүн жакындарында мындай эрек каражат болбогондуктан кайрымдуу инсандардан жардам сурайт. Mm-hmm.
артык эмесин. Мен үч балам эмеспин. Мага жардам бериңиздерчи. Мен гематологиядан дарыланам. Мага врачтар аплодисканы үйрөтүп диагноз коюп беришкен. Ошондо айтып, балам дагы оорукчан болуп туруп калган. Бул тасма апрель айында тартылган. Анда үч баланын энеси оор дартка чалдыгып, кайрымдуу инсандардан жардам сурап кайрылган. Учурда Жийдегүл Индиядагы ооруканага жеткирилген. Анын өмүрүн сактап калыш үчүн жакын арада ага операция жасалышы керек. Бирок бул үчүн зарыл болгон 55 000 доллар топтолбой жатат. Кыргызстанда генетикалык лаборатория жок болгондугуна байланыштуу Индия мамлекетинин Дели шаарына барып, анализдерин тапшырып, ошол клиниканын тажрыйбалуу врачтарынын жыйынтыгы менен ушул сөөк кемирчегин алмаштыруу жыйынтыгына келишти. Мен апам жүйөгү, мен апама жардам бергилечи. Мен апам ырбай, буяка келип отурчу. Минтип көзүнө жаш алган Акманай Индияга дарылануу үчүн кеткен апасын күтүп, босогону үмүттүү карап томсорот. Баланын көз жашы апасын сакайтып алууга алсыз болууда. Анын жакындары бирде аны башка нерселерге алаксытса, бирде бала менен кошо жашып, келиндин саламаттыгын Кудайдан тилеп отурат. Дагы көрөк акча керек, ошого силерден, депутаттардан баардык биз нерсе балдар, биздин кыргыз элибизде өтө күчтүү, өтө күчтүү бизнесмен балдарыбыз бар, спортсмен балдарыбыз бар. Ошолордон дагы көп акча топтоп бизге жардам беришиңерди сиздерден сурабыз. Сиздердин кайрымдуулугуңузду күтөбүз биз. Карымшаковтор келини мындай дарт менен жабыркаганын 3 жыл мурда билишкен. Келиндин саламаттыгынан улам ал учурда төрөлгөн баланын да ден соолугу начар. Ал азыр 3 жашта болгону менен өз алдынча басып сүйлөй элек. Ал эми үйдүн кожоюну Турдумат Карымшаков буга чейин оорудан улам 2 буту кесилип баса албай калган. Үйгө бел болчу келиндин жалгыз жолдошунун тапканы үйдөгү тамак-аш, дары-дармекке араң жетет. Менин келиним Жийдегүл шуур Индияда дарыланып атат. Ошол кыргыз элимин жардам сурайм. Операция алдында турат. Көп сумада акча керек экен. Кыргыз элим ушул жардам берип коюңуздар суранам. Операциясы үчүн анын эже сиңдилери жана 7 жашар кызы донор болууга анализ тапшырган. Келиндин жакындары кайрымдуу адамдардын жардамы менен анын өмүрүн сактап калабыз деген үмүттө турат. Ыйык ороз айында Жийдегүлдүн саламаттыгына кайдыгер карабаган жарандар экрандагы даректер аркылуу жардам берсе болот. Мунарбек Жоргомов, Бакыт Кошалиев, 5-чи канал. Бишкекте 31 майдан 2 июнга чейин социалдык кызматкерлерди, социалдык педагогторду жана жашы жетелектер менен иштөө боюнча инспекторлорду окутуу өтөт. Анда балдар менен иш алып баруучу адистер өткөл курактагы жаштар менен иштөө жана байланышты бекемдөөнүн ыкмаларын үйрөнүшөт. Бул долбоор 2019 жылдын январь айынан тарта башталган. Аны эл аралык жалпы кызыкчылыктарды издөө корпорациясы, жаштар иштери, дене тарбия жана спорт агенттиги, эмгек жана социалдык өнүктүрүү министрлиги менен бир канча коомдук бирикмелер колго алган. Социалдык кызматкерлер, социалисттер, жана идеянын кызматкерлери жана ошол жактагы активдүү жаштардын арасынан биз адамдар тандап алып, бул жака алып келдик. Булар болсо ошол баардыгы биргеликте кызматташып, кызматташыкты бекемдеп, ушул жаштар менен иштешүү жолдорун, методдорун үйрөнүп атышат. Себеп дегенде баардыгы мындай өз арабыз тартып деп коюшту. Ар ким өзүнүн ишин аткарат, бирок биргелешпейт да. Биздин максат ошол бир маселени же бир көйгөйдү чечүүдө же жаңы нерсеге жетүүдө биз дайым биргелешип, бирге иштешүү жолдорун көрсөтүп Бүгүнкү кечтин негизги маалыматтар өзөгүн мына ушул окуялар түздү. Ушул жана башка кабарлар менен биздин каналдын интернеттеги баракчаларынан дагы тааныш аласыздар. Ал эми азыр эфирде даттагыдай эле Нарын айыптын ке ошондо берүүсү улантат. Агай саламатсызбы? Арбаңыз. Бүгүн программаңызда кайсы кеп болот? ТЭЦтеги авария боюнча соттолуп жаткан 4 адам келишим түзүп, тергөөгө жардам беребиз деп ошон үй камагына чыгышты ошол жөнүндө. Ийгилик каалайбыз сизге анда. Мына ушундай маалыматтар менен көрсөтүүбүздү жыйынтыктайбыз. Биз сиздер менен коштошобуз. Саламатта калыңыздар. Кечиңиздер көңүлдүү улансын. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча.